Саламатсыздарбы, урматтуу Баткен медиа борборунун көрүүчүлөрү, сиздер түз эфирди көрүп жатасыздар. Бүгүнкү актуалдуу маегибиздин темасы саламаттыкты сактоо тармагындагы жаңылануулар боюнча сүйлөшөлү деп турабыз. Ал үчүн тийиштүү конокторубузду чакырганбыз. Маегибизди баштаардан мурун урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздердин эскиздерге сала кетейин. Экранда көрүлүп жаткан 0555 48 47 48 номерине WhatsApp аркылуу ушул саламаттыкты сактоо тармагы боюнча суроолоруңуздар болсо жөнөтсөңүздөр болот. Биз болсо түз эфирде суроолоруңузга жооп алып берүүгө аракет жасайбыз. Анда эмесе конокторду тааныштыра кетейин. Илич Салибаев, облыстук милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун директору. Кийинки коногубуз облустун кызматтык ишин координациялоо милдети жүктөлгөн Баткен райондор аралык оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун башкы дарыгери Асель Кошбаева. Эчке, саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Биздин студияга кош келдиңиздер. Бүгүн ушул саламаттыкты сактоо тармагындагы жаңылануулар, анан бүгүнкү абалы кандай, кандай иштер жүрүп жатат жана кандай пландар бар, ушул жөнүндө элдерге маалымат берүү иретинде сиздерди студияга чакырган элек. Анда маегибизди баштап мен алгачкы суроомо сиздерге узатсам, ушул калктын саламаттыгын коргоо боюнча сиздердин аткарган өзүңүздөрдүн функцияларыңыздарды, анан ишкана негизинен кандай иштерди алып барат, ошол боюнча теле көрүүчүлөргө маалымат бере кетсеңиздер. Асель, эчеке, сиз баштай бериңиз. Баткен райондор аралык ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык көзөмөл борбору негизи эле ооруларды алдын алуу борбору мамлекеттик санитардык көзөмөл борборлорунун жумушу. Бул оорунун алдын алуу жугуштуу оорулар бар, 33 жугуштуу оору бар. Ошолордун алдын алуу үчүн ошол эле учурда элдин калк арасында пландуу түрдөгү эмдөө иштерине туура жүргүзүү, ага көзөмөл жүргүзүү, ошол эле учурда вакциналар менен камсыз кылып берүү. Андан сырт жанагы предприятиялардын бүт баарына көзөмөлдү жүргүзүү, же болбосо ошолордун медициналык кароодон, тамак аштан туура тамактанып атабы жокпу, мектептердеги билим берүү тармагында дагы иштерди алып барабыз. Ошол эле учурда преднадзорной деп коет, жанагы надзорду, жанагы строительстволорунун астында, жанагы участоктор боюнча ошол эле таза сууну камсыз кылып берүү сапаты боюнча дагы жумуштарды алып барабыз. Рахмат. Сиз дагы айтып кетсеңиз. Мен дагы айтып кетейин. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун Баткен аймактык башкармалыгы бул саламаттык сактоо министрлигине караштуу имунка фондунда бирдиктүү төлөм системасында иштеген. Бизде 11 саламаттык сактоо мекемеси бар. Ошолор менен биз келишимдин негизинде жумуш алып барабыз. Келишимдин негизинде каржылоо системасын, ошол менен бирге жарандардын сапаттуу медициналык кызмат көрсөтүүсүн контрол биздин милдетке кирет. Саламаттык сактоо мекемелери мына сиз азыркы айтып аткан, андан сырткары эки жеке гемодиализ борбору. Бул Саламат Баткен И3 коргондогу биздин Саламат госпиталы деген. Ошолордун бул частный, бирок биз менен договор түзүп, биз ошолордун ар бир жасаган сеанстарына акча төлөп беребиз. Акча төлөп берүү каражаты бизге милдеттендирилген. Биз ушул эки гемодиализ борбору менен жылдын башында договор түзүп, ар бир могул 11 саламат сактоо мекемеси менен договорду түзүп, ошонун негизинде бир жылдык биздин сметалар такталат, бекитилет. Буну бизден жогорку кеңештен бекитилип берет. Ошону биз ай сайын планга бөлүп туруп, ошонун негизинде жумуш алып барабыз. Бул каржылоо системасы биз тарабынан жүргүзүлөт асындай. Рахмат, жоопторуңузга ыраазычылык билдиребиз. Анан Баткен облусунда өзгөчө статус берилди. Бул баардыгыбызга белгилүү. Анан ушул саламаттыкты сактоо тарабынан кандай жарандарга мындай жеңилдиктер каралган, же жалпы эле Баткен облусунун баардык жарандарына бул жардамдар көрсөтүлөбү? Туура айтасыз. Мына бизге быйылкы жылы 86 топтомдун негизинде жарандарга биздин Баткен областына өзгөчө макам берүү боюнча жеңилдиктер каралды. Ал жеңилдиктер могул рентген аппараттарын эмнелеринен бери канча
özgöçü statüsü берилгенде 295 сандуу, анан 286 сандуу буйруктардын негизинде бул Минздравтын буйругу жеңилдиктер берилди. Ошол жеңилдиктерден мына 2022 жылдын 15 мартынан 1 июлуна чейин жарандарга акысыз рентгенографиялык медициналык кызмат көрсөтүүнүн 48 түрү боюнча 12489 кызмат көрсөтүлүп, облустун жарандарына 1293 миң сом 1,293 миң сом жеңилдиктер берилди. Ал эми акысыз ультрадоуштук изилдөөдө УЗИ-де медициналык кызматкерлерге 20 түрдүү изилдөө жүргүзүлүп, 11658 кызмат көрсөтүлдү. Ага 1,995,800 сомдук жеңилдиктер берилди ушул биздин жарандарыбызга. Жалпысын алганда 3,289,500 сомдук акысыз жеңилдиктер ушул жылы эми март айынан баштап, 15 марттан баштап элдерибиз ушундай жеңилдиктерди алды. Ал 1 июлга болгон маалымат. Бүгүн дагы тактап атабыз. Буйруса бул дагы бир эмнеде ошолор боюнча кенен маалымат беребиз. Рахмат, азыр бул жообуңузга дагы суроо пайда болду. Аны Асиле эженин жообунан кийин сизге кайра узатабыз. Асиле эже, айтсаңыз, азыр сапаттык медициналык кызмат көрсөтүү башкы маселе болуп жатат. Анан жаңы имараттарды курууда, ремонтоодон өткөрдөн сырткары мындай ооруканаларга жаңы заманбап аппараттар, жабдуулар менен жабдылап атабыз сиздер жакта. Биринчи суроого жооп берип койсом, жанагы өзгөчө макамдын алкагында, облустун аймагында санепт көзөмөлү борборлорунда 6 жаштан 17 жашка чейинки биздин жарандардын баарына паразитологиялык изилдөөлөрдү, мите курттарга изилдөөлөргө бизде мурда 128 сомдон изилдөөлөр жүргүзүп келген болсо, бүгүн ошол облустун аймагында 64 сомго изилденип келатат. Ушул өзгөчө макамдын алкагында 50% жеңилдик болуп, ушул жылдын 17 мартынан башталган. 17 мартынан бери 1564 адам изилдөөдөн өтүп, 100 000 ашык акча түштү. 200 000 болмок, негизи 50% арзандаганына байланыштуу 64 сомго түшүп, жакшы жеңилдиктер болуп атат. Ал эми саламаттык сактоо тармагында тактап айтканда облустагы санепт көзөмөлү борборлорунда облус аймагында жалпы 2 райондор аралык санепт көзөмөлү борбор бар. Бирөөсү Баткен шаарында, экинчиси Кадамжай шаарында жайгашкан, Кадамжай райондор аралык жана Баткен райондор аралык. Ал эми Кызылкая шаарында, Лейлек районунда, Сүлүктүү шаарында биздин бөлүмдөрүбүз бар. Кадамжай районунда дагы айта кетсек, жанагы врачи без границ деген проекттин негизинде алар өзүнүн химиялык, санитардык гигиеналык лабораториясынын аппараттарын, материалдык базасын жакшы абалга келтирип алды. Андан сырт алар аккредитациядан өткөндүгүнө байланыштуу жакшы сапаттуу чет мамлекетке кете турган продукциялардын бүт баарын анализ көрө алат. Ошондой эле Баткен райондор аралык оорулардын алдын алуу борборунда биз дагы ошол Япон элчилигинин чөптүн тамыры жана адамзаттын коопсуздугу проектисинин негизинде 81 000 долларды өзүбүзгө керектүү медициналык жабдыктар менен камсыз болуп, проекттин негизинде быйыл былтыртан бери ишке кирип жакшы кызмат көрсөтөт. Андан сырт пандемия башталган учурдан бери эле бизде вирусологиялык Баткен облусунда биринчи вирусологиялык лаборатория, ПЦР лаборатория ачылып, ошол 20 жылдан бери эле кызмат көрсөтүп келет. Бирок 2021 жылы ушул Ислам өнүктүрүү банкы тарабынан жакшы колдоолор болуп, Саламаттык сактоо министрлиги проектке Баткен облусунда 2 райондор аралык мекемени киргизгендигине байланыштуу Баткенге жана Кадамжайга ПЦР типтүү лаборатория курулуп, 15 миллион сомдук сметасында курулуп бүттү. 2 райондо тең жана өткөрүп берүү процесси калды да. Ошо өткөрүп бергенден кийин анан ал лабораториялар 22 000 доллардык медициналык жабдыктар менен уже камсыз болду, бизге келип түштү. Бирок ошону биз өткөзүп алгандан кийин 2 район тең өткөзүп алып, анан ачылуу азем болгондон кийин биз жумушка киргизебиз. Андан сырт белгилей кетсек, ошол 2021 жылдан бери биз атайын вакциналарды сактап, вакциналарды ташый турган авторефрижератор жанагы муздаткыч машина менен камсыз болдук. Ошол эле учурда
облыс боюнча ошо саламаттык сактоо министрлиги экстренный COVID деген проекттин негизинде облустун жалпы облыс боюнча 4 санитардык автоунаа бөлүп берип, бардык район шаарлар санитардык автоунаа менен камсыз болду. Бүгүнкү күндө бардык санэпид көзөмөлү борборлорунда жакшы жогорку деңгээлдеги лабораториялык изилдөөлөр, ПЦР лаборатория Баткен район облус боюнча Баткен шаарында ал эми санитардык бактериологиялык мите курттарга изилдөөлөр ошол эле учурда азыр мектептер ачылып отурат. Ошолордун жанагы тендерди өткөзүп жүргөн ошол мектептерге ысык тамак менен камсыз кылып берген жеке ишкерлердин тамак азыктарынын тамактарын сапатуулугу боюнча дагы изилдөөлөрдү жүргүзүп, сангик лаборатория боюнча жумуштарды аткарды. Рахмат, жообуңуз аябай кенен түшүнүктүү болду. Ыраазычылык билдиребиз. Ошол эле суроону кайра сизге бергим келип турат да, мына медицина тармагындагы имараттарды куруудан сырткары ушул заманбап жабдыктар менен жабдууда сиздер айтып атасыздар, финансылык жагын биз карайбыз депчи, анан ушул жагынан сиз дагы кененирээк айтып берсеңиз. Эми бул тарабынан биздики основной каралган акча деле содержание больницаларды сактап зарплата, эмне медикамент, питание, транспорт, расход, коммунальный услугаларын бергенге пролечный случай деп коебуз. Бул дарылан чыккандардын санына жараша акча бөлүнөт. Анан биздин ССМ КСУ-лар бар, алардын бардыгы жанагы подушевой норматив, адамдын санына жараша нормативдерибиз бар, ошонун негизинде акча бөлүнөт. Анан бизде сиз айтып аткандай финансирование биздин милдеттүү медициналык камсыздандыруу тарабынан берилген акча ал капремонтко жумшалбайт. Тек үш үй ремонт, майда чуйду, анан ким ал эгер экономия болуп сумма ашып калса, мына быйылкы жылы, мына сиз туура айтып атасыз, Кызыл Кыяда быйылкы жылкыга пландаштырып 4,141,000 сомго ашкананын имаратын ремонттоп баштады. Анан төрөт бөлүмүн электр энергиясынын линияларын тартыш керек экен, ага 339,000 сом каралды. Анан жалпысынан 4,482,000 сомдук учурдагы ремонт иштерине быйылкы жылы бөлүп берип атат. Андан сырткары мына Баткен биргелешкен ооруканасы, АБР линиясы менен оорукананын бөлүмдөрүн ремонттоо, ал эми башка линия бюджеттин таксыздыгына жараша эмне болгон каралган эмес ремонттоо иштерине. Лелек райондук жалпы дарыгерлер практика борборунда дагы учурда 549,000 сомдук административдик зданияны имаратын жана моргту ремонттоо иштерине бөлүп жумшап атышат. Карачыга айында бул үч коргон жалпы да 1,800,000 сомдук ремонт иштерине быйылкы жылдан өзүнчө сметасынан карап бердик. Былтыркы жыл дагы көп жумуштар аткарылды. Анан основной мына быйылкы жылы сиз айтып аткан ремонттон сырткары деп биздин түздөн түз милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун кийлигишүүсү менен министрлукка кайрылып кече жакында Самаркандке 4,5 миллион сомдук флюороаппарат, рентген аппарат келип буюрса имаратты такташ керек болуп атат. Имарат жок экен. Эмне имараттын мына 4-кварталга деп эмне кылып койдук биз, дополнительный тыйын болуп калса ремонттоо иштерин жүргүзүп, ал рентген аппараттарды ишке киргизишибиз керек. Эгерде жайы жок болсо ал рентген аппараттары иштелбей эле иштелбей турат бүгүнкү күнү. Андан сырткары ошол эмнеде Самаркандекте жарандардын атынан 2,800,000 сомдук рентген аппарат келип түшкөн экен, бирок анын мондай башка иштетүүгө болбойт экен, жөн эле рентген аппаратынын өзү гана экен. Башка эмнелерди саймандар жетишпейт экен да тээрде. Азыр ошол рентген аппараты боюнча, анан УЗИ боюнча сүйлөшүп атабыз. Жогоруда дагы өзүңүз ушул УЗИ боюнча дагы айтып кеттиңиз, анан жана Баткен облусунда өзгөчө статус берилди. Ошондо УЗИге түшүү жана рентгенге түшүү акысыз деп дагы, анан ушул кайсыл органдарга акысыз? Мисалы адамдардын түшүнүгүндө бардык жерине эле тарттырууга акысыз деп түшүнүп барышат, анан ооруканага барганда медик эмесмин, мен финансист, мен ошон үчүн толук
Эмне айтып бере албай деп ошол сурооңузду узатсак, ошол жөнүндө мындай төлөгөнчүлүк маалымат иретинде кыскача айтып кетсеңиз да, мисалы бөйрөгөр барсам бекер тартылган жерде акысыз болбой калып атат деген дагы адамдардын арасында ушундай бейтаптар чыгып атат да. 86-чы токтомдо Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 86-чы токтомунда бөлүп каралган эмес. УЗИ мына ал органдын жалпы эле акысыз, бул флюранын өпкө акысыз же сөөк акысыз деп каралган айтылган эмес. Ошон үчүн мен билишимче мага карабайт болчу, бирок мен билгенден ушул бардык УЗИ, бардык рентгендер бардык акысыз. Рахмат. Бирок ошол медицина кызматкерлери тараптан дагы сунуштар болуп атат да, конкреттүү түрдө Саламаттык сактоо министрлигиге биз сунушубузду берсе, конкреттүү түрдө бөлүп берсе, себеби рентген ар кандай түрү болуп калат, УЗИнин ар кандай түрү болуп калат. Ошон үчүн алар медицина кызматкерлеринин сунушу менен дагы пересмотр кылып берсе деген сунуштарды Саламаттык сактоо координаторуна сунуштар берилип, ошо координатор аркылуу Саламаттык сактоо министрлигине кетмек. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү ушул саламаттыкты сактоо тарабындагы реформалар темасына Баткен облустук оорукананын жетекчисин жана үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун жетекчисин чакырганбыз. Тилекке каршы башка иш чаралары болгон үчүн бүгүнкү биздин эфирге келе алган жок. Ушул суроолор ошол келбей калган коноктордун суроолору эле. Сиздерге эскерте кетейин, экрандагы 0555 48 47 48 номерине өзүңүздүн ушул саламаттыкты сактоо тармагына байланыштуу суроолоруңуздар болсо калтырыңыздар, а биз болсо сиздерден келген суроолорду окуп баштайлы анда. Бизге мындай суроолор келип түшүптүр. Эгерде сиздердин тармагыңыздардагы суроо болсо, жооп берип койсоңуздар болот. Көйгөйлүү болгон лабораториялык анализдер боюнча мамлекеттик ооруканадагы лабораториядан алып барган анализдер жараксыз деп орусча жаздырып, платный жана акы төлөп анализ чыгарып берген жерлерге платный анализге кайра жөнөтүшөт. Эмнеге частныйдагы анализ ишеничтүү дейт? Ушул жагы сиздерге карайды лабораториянын иши. Негизи лабораторияда ар бир оорукананын өзүнүгө тиешелүү лабораториялары бар. Ал лабораториялар бизде режимдик комиссиядан өтүүсү зарыл, сөзсүз түрдө. Режимдик комиссиядан өткөндөн кийин биз уруксат беребиз, кайсы-кайсы оорунун козгогучтарын көргөнгө болот ошол ооруканада. Оорукананын өзүндөгү аппараттардын бардыгы эле жарактуу. Мен өзүмдүн тармагымды айтайын, бүт бардыгы жарактуу. Тажрыйбалуу дарыгерлер, дарыгерлерди биз тынбай окутуп турабыз. Ошол эле мите курттарды аныктаган, ошол эле ооруканада алынган жанагы хирургия бөлүмүндө, гинекология бөлүмүндө иш кылып, клиникалык анализдердин баары да бизге келип түшөт. Аларды дагы биз көрүп беребиз. Андан сырт ар бир ошол санитардык кароодон, медициналык кароодон өткөн адамдын дагы биз определенный жанагы ичеги карын козгогучтар, ичеги карын инфекцияларын козгогучтарын аныктоо үчүн биз аларды да карап беребиз. Бүт бардык анализдерди биз ошол эле учурда ковид коронавирустун өзүнө аныктаганга дагы мүмкүнчүлүк бар. Бардыгы гарантия менен биз тараптан эч кандай жеке менчикке жиберилбейт. Рахмат. Кийинки суроого өтсөк, анда ФОМСка дейт, мамлекеттик кызматкерлерге дары дармектер арзандатылып берилет дейт. Кайсы артиклардан алсак болот? Биз азыр ошол арзандатылып берилген 17 дарыкана менен договор түзгөнбүз жылдын башында. Ал эми азыр эмне мен алып турмун. Бизге телефондор жазып алыптырып, кайрылса мен ошо кайсы дарыканалар менен биз договордун негизинде иш алып барабыз. Сиз өзүңүздүн номериңизди түз эфирде айтып койсоңуз теле көрүүчүлөр бар. 0770 32 59 52. 32 59 52. Урматтуу көрүүчү, сиздин сурооңузга ушул телефонду жазып кайрылса болот. Ар бир биздин больницада 4-тен 5-тен 10го чейин договор түзүп, ошолор менен келишимдин негизинде иштеген биздин аптекаларыбыз бар. Рахмат. Сиздин номериңизди кайталай кетейин, 0770 32 59 52 номерине байланышып сурооңузга жооп алып алсаңыз болот экен. Кийинки суроо
ушул рентген боюнча экен окуй берейин. Эгер сиздердин сиздер тараптан жооп болсо, жооп берип койсоңуздар болот. Өзгөчө макамдын алкагында облус тургундарына кандай жеңилдиктер каралган? Бул жогоруда айтып кеткен суроо кайталанып калыптыр. Рентген акысыз деп айтылган болчу, бирок облустук ооруканада рентген үчүн 200 сом төлөйбүз. Бул канчалык туура дейт? Бул туура эмес. Облустук ооруканадан мына кече жакында эле биздин медицина кызматкерлери барып биздин эксперттерибиз бар, азыр проверкада текшерилүү жүрөт. Ошо окшон нерселердин баарын эл бизге кайрылса болот. Биз ошону менен барып отдел экспертиза отделибиз бар, сапаттуу медициналык камсыздандыруу деп өзүнчө отделибиз барып специалист жетишпейт эле, биз кыйналып атканбыз, жакында специалист алдык ушул жерден. Кайрылса ошонун негизинде барып карап келебиз. Ушул кесипкөй врачтар жөнүндө дагы сурагым келип атат да, кайсы тармагында ушундай кесипкөй врачтар жетишсиз, анан кийин азыр негизи бул көйгөйго, анан жогорку ушул медициналык окуу жайлар менен өзүңүздөрдүн бир келишим болуп, жашаган жерлерин камсыздап, анан ишке чакыруу каралган. Эми бул ар бир биз больница менен тиги эмне менен гана иш алып барабыз деп атпаймынбы? Келишим негизинде гана. Аны биздин координатор бар, областтын координатору. Булар бар, мына Оштон, тиги Бишкектен ошолор менен мол эмнелерди жолугушууларды өткөрүп жүрөт. Анын ошончо дагы бизде шарт именно Баткендин аймагында өтө татаалдырак экен. Ошон үчүн көп специалисттер бизге келгенден эмне кылып атат. Бул жөнүндө дагы кече жакында биз областтын деңгээлинде сүйлөштүк. Эгер жашай турган жерин дайындап, айлык акысын жогору кылып берсе мүмкүн жаштар келип иштеш керек. Жаштар келип иштеш керек. Алар бизге сурон боюнча, ушул вопрос боюнча, бизде облус боюнча санитардык дарыгерлер, жогорку билимдүү жогорку медициналык билимдүү санитардык дарыгерлер жетишсиз. Ошол эле учурда Кадамжай районунда жана Кадамжай районунда Кызылка шаарында эпидемиолог дарыгерлери бүгүнкү күндө жетишсиз. Биз ушул жагдай боюнча биздин облустун ыйгарым укуктуу өкүлү ар бир районун шаарлар менен сүйлөшүп, алар келсе биз жеңилдик карап беребиз. Ошол убактынча үйдагы бекер жашаганга үйдагы камсыз кылып берем деп ыйгарым укуктуу өкүлү өзү ошентип айткандан кийин биз Кыргыз Республикасынын жанагы медициналык академиясына барып бүтүрүүчүлөр менен жолугуп келгенбиз, бирок тилекке каршы биздин тармакта жанагы медико профилактическая дела деп коет, ошол тармакта факультет боюнча быйыл бүтүрүүчү жок экен. Ошто дагы, Бишкекте дагы, себеби 5 жылдык билим берүүнү 6 жылга узарткандыгына байланыштуу 2 жылы бүтүшөт экен. Бул боюнча ар бир акимдердин айтуусунда келген жаш кадрга жер участок бөлүп бергенге аракет кылабыз деп сөз беришти. Ошол эле учурда шаардын мэрлери, Сүлүктүү шаарынын мэри көмүр менен камсыз кылып берем деп атат. Кызылка шаарынын мэри коммуналдык услугаларын жеңилдетип акысыз кылып берем деп өздөрү айтып кеткен биз сүйлөшкөнүбүздө. Биз тараптан болсо биз жаш кадр келе турган болсо штатка отургузуп, биз ал адамды врач катары штатка отургузуп, айлык төлөп иштетип беребиз. Негизи ординаторлор бизге акысыз иштеп бериш керек болчу, бирок биз аларга жеңилдик кылып кадр жетишпегендигине байланыштуу ошондой навстречу барсак болот. Ал ординатура интернатурасын бүткөндөн кийин биздин өзүнүн райондун алыстыгын эске алып, жанагы депозит молодого врача деген бар, ошол депозитке 3 жылдык проект менен отургузуп, квартал сайын 27 000, 33 000 төлөнүп берилет, а колдоруна 27 000 акча алуу, бул да болсо кичине жардам катары каралмак, ошолор каралган негизи биз тараптан. Рахмат. Анан сиздин ушул тармагыңыз боюнча дагы суроону сизге узатсам, жанагы аптекадагы дары дармектерди сактоо боюнча көбүнчөсүн эле жанагы шартка ылайык, талапка ылайык келбейт да. Мисалы кечээ күндүн аптабында күн 50 градус ысык болду, а дары дармектин ичинде ушул 25 градуста сакталсын деп турат го. Анан ушул дары дармектерди учурда азыр элдер алышты, колдонуп атышат. Анан ушул тарапты көзөмөлдөө кимдин мойнунда, ким көзөмөлдөйт? Анан ушул талаптарга жооп берилбеген учурда кандай мындай чаралар колдонулат? Дарыканалардын дарылардын сапатыны баардыгын милдеттүү камсыздандыруу фонду карап берет. Бизге ошол объекттин өзүнө
ошол аптека боло электин астынан гана бизге ошол площадь аянты туура келеби жокпу, биз менен макулдашып биздин корутунду алып туруп башташат. А калган качествосуна Ильич Паратовичтер жооп берет. Мунча тунктап коём. Эми бизде болгону облуста 3 эле специалист бар. Жалгыз иштеп аткан специалист жок болуп, биз былтырдан бери телевидениеге кайрылдык. Ошо отдел экспертизабызга келгиле деп газеталардан кайрылдык, келишпеди. Себеби биздин зарплата менен больницанын зарплатасынын бир аз разницасы бар. Ошондуктан мына кече жакында толукталды. Буйруса ар бир барган жерден аптеканы бизге бир сыйра көзөмөлгө алыш керек. Болгону 3 киши. Жетишпей жатат. Жетишпейт, себеби бизге ошондой эле бөлүнгөн да. Анан бул тарабы кумунду аркага чейин, бул тарабы эмнеге чейин, кызыл кыяга чейин. Анын бизде ал эксперттерибиз жанагы больницаларды бир жылда эки жолу сөзсүз түрдө эмнеден өткөрүш керек кароодон. Анан бизде убакыт дагы болбойт экен. Ал больницалардын баарын биз карай албайбыз дагы. Бизде, например, мына сиз тууралуу айтып атасыз, фаптардын 100 фап бар экен, 99 КСК бар экен область боюнча. Алардын баардыгына жетип, успейт этүү биз үчүн өтө татаал эмне болот экен да. Убактыбыз дагы болбойт экен. Эми барган жерден, эми бизде баргандан соң эмнеден карап келишет? Больницанын өзүнөн, анан жакыныраак фаптардан, сиз айткандай башкана шарты туура эмес болуп калышы мүмкүн. Суроо өткөн болушу мүмкүн, адам баласы экен да. Ооба, эми президентибиз дагы ошол Баткен облусуна өзгөчө көңүл буруп, көптөгөн жаңы иш чаралар болуп, оңдоп түзөө иштери да болот. Мүмкүн жакын арада ушул медицина тармагында дагы жаңы, мындан дагы жаңы реформалар болсун күтөбүз. Анан убактыңыздарды бөлүп бизге келип, маек куруп бергениңиздер үчүн сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ушул берүүнүн аягында сиздерге эркин микрофон берсек анда. Мен айта кетчү нерсе, ошол моменттен пайдаланып жеке ишкерлерге кайрылат элем. Бүгүнкү күндө 72-чи, буга чейин биз Кыргыз Республикасынын 72-чи мыйзамы негизинде ишкердик субъекттерин текшерүү тартиби жөнүндө жумуш алып барганбыз. Ал моратория киргизилип, жеке ишкерлерде жанагы текшерүү жүргүзүлбөй келген. Бирок быйыл ушул өкмөттүн өзүнүн демилгеси менен ошо биздин урматтуу президентибиздин демилгелери менен жеке ишкерлерди колдогула, бирок ошолорду ошол эле учурда текшергиле деген атайын көрсөтмөлөрү берилип, 1-июлдан баштап текшерүүлөр башталды. Ар бир жеке ишкерге текшерүү Кыргыз Республикасынын финанса жана экономика министрлиги менен макулдашып, алардан предписание алып, анан биз текшерүү жүргүзөбүз. Ошону жеке ишкерлерге айта кетсем. Экинчи көйгөйлүү маселе бул бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндөгү COVID-19 илдетинин эпидемиологиялык кырдаалына элибиз көрүп турат. Бирок ошол эле учурда кандай жол менен сактанууну дагы билишет. Бирок бүгүнкү күндө ошол оорунун алдын алуу максатында Кыргызстан жетиштүү санда бизге вакцинаны алып берип койду, бизге президентибиз. Ошол вакцина менен биз мүмкүн болушунча элди коллективдүү иммунитетти алыш үчүн вакцина алышыбыз керек. Ар бир жаранга кайрылат элем, ушул 18 жаштан жогорку жарандарга өзүңүздөр үчүн, өзүңүздөрдүн жакындарыңыздар үчүн вакцинадан өтүп, ошо COVID-19 илдетини бир аз жеңилдетсек деп кайрылат элем. Рахматчу. Рахмат. Мен айта турган ушул эле сөздү утурулай, биз бир канча жолу ушу COVID илдети боюнча баарыбыз топтолуп аракеттерди кылып, элдерди аралап, кече күнү дагы могул жерде акцияларды өткөрүп жүрдүк. Ушул кишилерди колдоо иретинде, көзөмөлдүү тармагын колдоо иретинде жалпы эл биз өзүбүздү өзүбүз карашыбыз керек. Өзүбүзгө ден соолук керек экен. Ошон үчүн жалпы элге кайрылат элек ушул вакцинадан баарыбыз жапа тырмак 18 жаштан жогорку жарандар алсак, бул өзүбүзгө, тууган уругубузга, бала чакабызга пайдасы тиет экен деп ойлойм. Андан башка өзүбүздүн ар бирибиздин белгиленген жумуштарыбыз бар, коюлган максаттарыбыз бар, ай сайын коюлган пландарыбыз бар, жогору жактан айтылган өзүбүздүн өкмөттүн тапшырмаларын аткарып атабыз.
Биздин өзүбүздүн жергиликтүү мына ыйгарым укуктуу өкүлдүн губернаторубуздун айткан тапшырмаларын өз огунда аткарганга аракет кылып атабыз. Ушул айта турган сөз. Рахмат, сиздерге дагы ыраазычылык билдиресиз. Убакыт бөлүп бизге келип, маек болуп бергениңиздер үчүн урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү актуалдуу маек берүүсүнүн темасы саламаттыкты сактоо тармагындагы реформалар боюнча кеп курдук. Аны мен Сакал Кулназаров алып бардым. Кийинки берүүлөрдө жүздөшкөнчө саламатта калыңыздар.